Уят же боло береби, тойдогу кыздын бийи талкууга түштү. Шакиев мамлекеттик гимнди өзгөртүү керек дейт. Жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев мамлекеттик гимнди да өзгөртүү керек деп эсептейт. Бул тууралуу төрага бүгүн 25 октябрда Соода өнөр жай палатасынын 65 жылдыгына арналган салтанаттуу иш-чарада айтты. Анын айтымында гимндин сөздөрү азыркы учурга ылайык келбейт жана аны ырдоо кыйын. Мындан уламал 5 жаштан 95 жашка чейинки оңой ырдала турган гимн керек. Бирок социалдык тармактарда азыркы учурда гимнди өзгөртүүгө каршы нааразычылык пикирлерин жазгандар көбөйүп жатат. Анткени Кыргызстанда мындан башка көйгөйлөр жокпу? Гимн буга чейин да жаңырып келген, жаңыра берсин деген өңдүү пикирлерди калтырып жатат. Урматтуу каналыбыздын катталуучу, сиздин да ой пикир маанилүү, андыктан ой пикириңизди комментарийге калтырыңыз. Дубайда кыргызстандык Азиза Базакова дайынсыз болууда. Бул тууралуу Тышкы иштер министрлигинен кабарлашты. Министрлик билдиргендей, аларга кыздын туугандары кайрылып, Базакова дайынсыз болуп жатканын, соңку маалымат боюнча ал Дубайдын аэропортунан чет жакка учуп чыгууну пландап жатканын айтышкан. Мындан улам Дубайдагы башкы консулдуктун кызматкерлери аэропортко барган, бирок кызды тапкан эмес. Алар Дубай шаарынын иммиграция бөлүмүнөн Базакова өлкө аймагынан чыкпаганын билдиришкен. Башкы консулдуктун кызматкерлери тиешелүү органдарга кайрылып, Базакованы издөө иштерине көмөк көрсөтүүнү суранган. Консулдук тиешелүү органдар жана кыздын туугандары менен байланышта турат. Эскерте кетсек, буга чейин соц тармактарда Дубайда кыргызстандык Азиза Базакова дайынсыз болуп жатканы тууралуу маалымат чыккан. Ал сүрөтчү болуп иштейт. Дубайга жумуштары менен барган, бирок кайтып келген эмес. Соңку ирет ал курбусуна чалган. Анын үнү мукактанып чыккан. Байланыш 10 секундтан кийин үзүлүп калган. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сизди тиш оорусу тынчсыздандырып жатса, анда сизге Умбем клиникасын сунуштайбыз. Стоматология заманбап техникалык каражаттар жана материалдар менен камсыздалган. Жогорку даражадагы адистер өз ишинин сапатына кепилдик беришет. Хирургиялык стоматология, тиштерди кооздоп калыбына келтирүү, кандай гана оор абалдагы тиш болбосун, оорутпай алып салабыз, жулабыз. Тиштерди кесипкөй чеберчиликте, гигиеналык тазалоодон өткөрөбүз. Брекет системабыз да бар, имплантация жасайбыз. Протездөө, металлокерамика, цирконий жана башка түрлөрдү колдонуу менен сиз каалаган сапатта тиштериңиздерди оңдоп түзөп, салып жана тазалап беребиз. Биздин дарек Москва шаары, ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү 2, байланыш номеру +7 925 103 22 55. Орусияда кыргызстандык белгилүү жазуучуну сабап өлтүрүүгө шектелип кармалды. Орусиянын Москва шаарында кыргызстандык 39 жаштагы жаран адам өлтүрүүгө шектелип кармалды. Бул тууралуу Орусиянын басылмалары жазышты. Андагы маалыматка караганда, мас абалдагы жаран 19 октябрда Москва шаарында жайгашкан турак үйгө мыйзамсыз кирип, үйдөгү 78 жаштагы аялга кол салган. Аялдын башына жана денесине бир нече жолу соккурулган. Көп өтпөй жабырлануучу алган жарааттан улам шаардык ооруканалардын биринде каза болгон. Укук короо органдары каза болгон аял 78 жаштагы жазуучу Борис Шукин атындагы театралдык окуу жайдын мурдагы мугалими Раиса Кирсанова экенин такташкан. Борбор калаанын тергөө комитетинин тергөөчүлөрү шектүү катары 1985 жылы туулган кыргыз жаранын кармашты. Ал Орусиянын бейбаштыктан улам адам өлтүрүү беренеси жана турак жайдын кол тийбестигин бузуу боюнча айыпталууда деп жазылат маалыматта. Кылмыш ишинин жүрүшү жана жыйынтыгы Орусиянын тергөө комитетинин борбордук аппараты тарабынан көзөмөлдөнүп жатканы маалым болду. Уят же боло береби, тойдогу кыздын бийи талкууга түштү. Мындай видео социалдык тармактарга жайылууда. Азыркы учурда тойлордо ар кандай жагымсыз жагдайларга туш болосун. Тойдо жарым жыңалаш бийлеген кыздын видеосу талкууга жем таштады. Анткени мусулман өлкөлөрүндө бул тойбу же болбосо клуббу деген сыяктуу ой пикирлерин калтырышууда. Доллардын курсу жогорулады. Улуттук банк 55,1 миллион доллар сатты. Кыргызстандын Улуттук банк октябрь айында экинчи жолу интервенция жасап, валюта базарына АКШ долларын сатты. Бул тууралуу Улуттук банктын сайтында маалымдалды. Банк бул жолу 55,1 миллион доллар сатты. Буга чейин 8 октябрда 54,5 миллион доллар сатылган. Кыргызстанда акыркы суткада доллардын, евронун, орус рублинин, теңгенин жана юандын сомго карата
турган. Расмий курсу жогорулады. 25 октябрда эртең менен Бишкектеги акча алмаштыруучу жайларда доллар орточо эсеп менен 85-67 сомдон сатып алынып, 86-15 сомдон сатылууда. Улуттук банктын расмий курсу 85,8 сомду түздү.